Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылынан салам айтабыз. Кеңештен өзүңүздөр көрүп турган бир өспүрүмдүн өртү сатууга чыгат экен. Өспүрүмдү байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Жакса, ээси менен байланышасыздар, туугандар. Кандай өспүрүм болду, мына эми сиздер менен чогуу болобуз. Өзүңүздөр байкагандай эле, өспүрүмдүн өртү чыкмакчы, туугандар. Эми биз менен бирге болуңуздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, баш кабакты байкаңыздар. Марат, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Расул. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Кудай кааласа, бир келишкен өспүрүмдүн бир удары чыгат экен, а буюрса. Мына, чаткаяктар да кең го, жаныбар, төө куйрук го, жаныбар. Эми бул өспүрүм деп калдык, жашы канчада болду? Жашы 2 жаш, кунан. Кунан. Төрт казыгы, туягы таза. Ата теги бул кандай болду эми, породасы? Элитный дончак. Элитный дончак. Першерон. Энеси першерон, баягы курама темир курч болот дечү эле, аргын экен да. Першерон менен элитный дончак аргын. Таза. Төрт казыгы таза, местный, ушул жерде туулганбы? Ука, мындай бастырчы эми, секен эле бир бастыгыны байкайлычы. Мына, чат аяктарын тартайлы, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бою канча чыгып калат эми? Бою бир 65ке өлчөп ала берет. 65ке өлчөп алат алган адам. Бул жаныбар азобу, бул мингиби? Азоо. Такасын сындырып коесуң деп эле такалап койгонбуз. А, туяктарын баягы чапчынып тебеленбесин деппи? Яман чапчынат коюн. Туякты жакшы кармасын деп. Бирок минип тарбияласа болот, а уже? Коюн курч. Кличка коюлган, коюлган эмеспи эми буга? Жок, кличка койбоду. Кличка коюлган жок. Үч туяк ак кашкасы бар экен жаныбар. Мына, алды аркасынан көрүңүздөр. Бияка кайтарып эми. Алды аркасын көкүрөк, баш кабагын байкаңыздар. Бою өлчөнгөнбү, бою? Бой өлчөнгөн. Бою канча чыгат? 65ке өлчөп ала берет. Үстүлөрү да кал экен, э? Даңгел. 65ке өлчөп алат. Өлчөм ала берет. Сатууга коюлду. Мына, бизден алыстабаңыздар, байкаңыздар. Бул ошондо сорту ушундай, мына куйруктары баягындай төбө куйрук деп коелу эле. Өзү ушундай. Өзү ушундай. Куйругу таян, мактаганга. Алган адам келип туруп жаксап кете берет, а буюрса. Мындай таза өспүрүм чыга элек деп өзүң аңдайсың. Тутулган таза. Ойноп кадимкидей эме болуп калыптыр, а ойногусу келип. Таза, кондорун да тазалап. Жаныбар өтө курчат болгудай, э? Дончактарды өзү баягындай ушундай эме болчу эле. Эми бул баасы канча? Баасына токтолбойлубу? Баасы 6,5 миң. 6,5 миң доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса, Болот, э? Номерлер канча менен? 552. +996 552 менен 51. 51. 60. 60. 50. 50 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Элитный дончакты колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.